بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Урматтуу момун мусулман бир туугандарым, ардактуу мекендештерим, сиздерди жаңырып кирип келе жаткан ыйык Орозо айт майрамы менен чын дилимден куттуктайм. Алла Таалам насип кылып, улуу айтка жеткиргени үчүн сансыз санаксыз шүкүрлөрдү келтирдик. Эртеңки айт намазын борборубузда, эски аянтта, ал эми жер жерлерде жума мечиттерибизде окууга белсенип олтурабыз. Мындай мүмкүнчүлүк жаратып бергени үчүн оболу Жаратканга, андан соң сунушубузду жылуу кабыл алып, аянтта намаз окууга уруксат берген журт башчыбызга терең ыраазычылык билдиребиз. Урматтуу момундар, ардактуу Бишкек шаарынын жашоочулары, алыс жакындан келген кадырлуу коноктор, эртең таң атканда жакшылап даарат алып, багымдат окууга мечиттерге аттаналы. Таң намаздан соң Турдакун Усубалиев атындагы аянтка, тагыраагы эски аянтка айт намазын окууга агылалы. Аянтта Куран угуп, жүрөктү тынчтантып, көкүрөктү тазартып, баян угуп, руханиятты байыталы. Андан соң баарыбыз кылкылдап бир сапка туруп, ачык асман алдында айт намазыбызды окуйлу. Намаздан соң эл журтубуздун биримдиги, мекенибиздин бүтүндүгү, үммөттүн амандыгы, дүйнөнүн тынчтыгы үчүн дуа кылалы. Айт күнү ынтымагыбызды бекемдеп, бир туугандыгыбызды даңазалап, айтор майрамды эң жогорку деңгээлде өткөрүп алалы. Бир жагынан орозонун кылчайып узап баратканына ичибиз ачышса, экинчи жагынан айт майрамы кайрадан көңүлдөрдү куунак кылып, ууртубузга жылмаюу, жүрөгүбүзгө бейпилдик тартуулайт. Урматтуу мусулман бир туугандар, Алла Таала ар бирибиздин туткан орозолорубузду кабыл кылып, билип билбей кетирген кемчиликтерибизди кечирип, кылган ибадаттарыбызды кабыл кылсын. Дүйнөгө, үммөткө, мекенибизге ынтымак, биримдик, тынчтык берсин. Ар бир үй бүлөдө кубаныч, сүйүнүч, бактылуулук өкүм сүрсүн. Узап бараткан Рамазан айы маарек, эртеңки орозо айтыңыздар маарек болсун. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.